Биз 25 жылдан бери мамлекет үстү канткенде демократиялуу мамлекет кылабыз деп күрөшүп келдик. Ал үчүн митингдерди уюштурдук, конституциялык реформаларды жасадык бир канча жолу, революцияларды жасадык. Бирок кайра эле биз ошол 26 жылдан бери кайрадан ошол президенттик күчтүү системада отуруп калып атабыз. Анан ушунун себеби эмнеде? Акыркы жылдардын, акыркы 5-6 жылдардын тажрыйбасы көрсөткөндөй, унун баары эле бизди конституцияны өзгөртүп, парламенттик системаны жарыяласак деле, парламенттик шайлоо өткөрүп, парламент келсе деле, кайрадан эле бир инструмент менен президент кайрадан эле мурунку авторитардык режимди, президенттик системаны орнотуп алды. Азыр баардык парламент дагы, сот системасы дагы, баардыгы күч структура баардыгы президенттин чөнтөгүндөгү чөнтөк парламент чөнтөк соттор болуп калды. Себеби бир эле, бул президенттин колундагы күч органдарынын президентке саясатташып президенттин буйрутмасын аткаргандыгы үчүн. Муну баардыгы билип калышты азыр биздин жарандар. Ошон үчүн бүгүн эмне кылышыбыз керек биз? Биз укук коргоо органдарын десаясатташтырыбыз керек. Саясаттан четтетишибиз керек алар. Алар дүйнө жүзүндөгү тажрыйбаны боюнча ар ким өзүнүн функциясын гана аткарыш керек. Улуттук коопсуздук комитети өзүнүн иштерин аткарыш керек, өзүнүн гана тиешелүү саясатка аралашпаш керек. Биз ошону канткенде четтетебиз? Бул азыр жакшы анализ болду. Биз ушул маселени февраль айында сөз эркиндиги коргоо комитетинин форумунда көтөрдүк эле. Укук коргоочулар ушуга ошол февралдан бери аябай сонун анализ жасап, профессионально азыр тарап берген анализди көрүп мен аябай кубанып атам. Эмне үчүн ушундай болду бүгүнкү күнгө чейин, эмне кылышыбыз керек деген маселе болуп атат. Биздин бир эле жолубуз калды. Азыр ушул укук коргоо органдарын, улуттук коопсуздук комитетин гана эмес, ички иштер министрлигинде да ушундай. Ички иштер министрлиги дагы саясатташкан. Ал жерде дагы 9-10 управление дегендер бар. Ар бир саясатчынын артынан ээрчип жүрөт. Мисалы үчүн сот системасы да ушундай. Президенттин же Ак үйдүн президенттик аппараттын кызматкерлеринин саясий буйрутмасын аткарат. Биз ошон үчүн күч органдарын баардыгын десаясатташтыруу боюнча кетишибиз керек. Эми улуттук коопсуздук комитетинде өзүнүн гана мурунтан келаткан дүйнөлүк практикадагы бар жана тажрыйба боюнча функцияларын калтырыш керек. Менин оюмча жанагы разведка, контрразведка деген, может террористтик уюмдар менен күрөштү калтырыш керек, калганын жоюш керек, алардын баарын эч калтырбай. Эгер алар өз функциясын аткарбай атканын, саясатташып кеткенин бир фактысы катары мына жөнөкөй эле террорист учуп келип эле самолет менен чет өлкөдөн келип, чет өлкөнүн жараны Кытайдын элчилигин жарып салбадыбы? Кандай биздин коопсуздук комитетинин кызматкери иштеген? Бул коопсуздук комитетинин кызматкери иштебей аткандыгынын, алар жалаң эле бийликтин буйрутмасы менен саясатташып, саясатчылардын артынан аңдып жүргөнүн бир фактысы. Мына элчиликти жарып салды эле эмне болду? Кыргызстанга кандай зыян келди? Кытайды ошондо бир жылдан ашык убакыттан бери Кытайдын элчилиги кыргыз жарандарына виза ачпайт, коммерсанттарыбыз чыга албайт, студенттерибиз чыга албайт. Кандай Кыргызстанга ушундай чоң эмелерди алып келип атат. Ошон үчүн мына бүгүнкү биздин жыйындан тартып мындан ары ушул биз үч багытта кетишибиз керек деп ойлойм мен. Улуттук коопсуздук комитетин реформалоо, десаясатташтыруу, ички иштер министрлигин десаясатташтыруу, ички иштер министрлиги коомдук тартипти сактоо менен укукту коргоо менен гана алек болуш керек. Эч кандай саясатка аралашып саясатчыларын аңдыбаш керек. Сот органдары эл аркылуу шайланып, алар мындан ары ушул бийликтин таасиринен чыгарышыбыз керек да.